Саламатсыздарбы! Эфирде «Күн тартиби» программасы. Бүгүн парламенттин жалпы жыйынында алгач Жогорку Кеңештин депутаты Асылбек Жээнбеков КСДП партиясынан расмий түрдө чыкканын жарыялады. Ал муну КСДП партиясындагы акыркы саясий кырдаалдар менен байланыштырды. Ошондой эле Жогорку Кеңеш бүгүн кыргыз тажик чек арасындагы 13-мартта болуп өткөн инцидентти жабык талкуулап жатат. Анда эмесе чек ара маселеси кантип чечилет? Бул боюнча Жогорку Кеңештин депутаттарынын пикирин угуп, сурап көрөлү. Карамат Орозова менен Табалды Тилаев айтып кетти да, азыр бир нече жер, гектарлаган жерлер өтүп кетти деп атышат да. Анан бул боюнча эми бүгүн парламентте талкуулап атасыздар, кандай чечимдерди кабыл алуу күтүлүүдө? Биринчиден, өкмөткө ошол Баткен областынын социалдык экономикалык жагын көтөрүү жагы каралып атат. Анткени ал жерде эң чоң көйгөй миграция болуп туруп, элдер көчүп кетип атат дагы, анан бош калган жерлерге тажик тараптан келип үй салып алып атат. Мына ушул эң чоң нерсе болуп атат. Анткени ал жерде жумуш орун жок, иш жок, башка жок. Жаштарыбыз көбү Бишкекке, Россия, башка жака кетип калып атат. Ушул маселе каралат. Анан экинчиден, буга чейин да биз кечээ Жогорку Кеңештин эл аралык иштерди коргоо жана коопсуздук боюнча комитети бул маселени караган. 2 саат премьер министрдин катышуусунда ошол акыркы убакта барып алып келген протоколду дагы талкуулайбыз. Ал жерде ошол кээ бир эл өкүлдөрүнүн ошол протоколдо жазган кээ бир сөздөр жакпай атат. Анткени биздин жерлер биздин жер эмес, мындай нейтральный жер деп жазып калган жагдайлар бар деп атат. Мына азыр чек ара маселесин карап атасыздар. Бул кыргыз тажик чек ара маселеси жыл сайын эле чыгып, чатак чыгып, өзүнүн ошол жерде көйгөй көп экенин эскертип келет да, бирок ошол эле учурда эч кандай проблема чечилип келбейт. Бул жерде бул маселени бүгүн деле чечпейт. Баягы дүрбөлөң, ызы чуу, талашка себептер кала берет көп жылга. Бир гана учурда, качан биз чек араны делимитация процессин бүтүрүп, тактап, жанагы зымтор менен болобу, кандай менен тоскондон кийин, ошондо чечилди деп айтсак болот. Ага чейин мындай чыр чатак боло берет. Бул жерде бир гана жолу бар: биз ушул чек ара жерлерибизди жарандарыбыз сатууга бир гана өкмөткө мүмкүнчүлүк бериш керек сатып алууга. Экинчиден, ошол чек арада жайгашкан биздин элибизге эмгек кылыш үчүн шарт түзүп беришибиз керек. Керек болсо, үй салганга узак мөөнөткө пайызы жок ссудаларды бериш керек же алар кандай бир ишмерликке аракет кылса, колдоо көрсөтүш керек. Ошол жол менен биз бир аз болсо да өзүбүздүн калкыбызды жумуш менен камсыз кылсак, ошондо ызы чууга убакыт азыраак кетет да. Ал эми процесс, сүйлөшүүлөр жана чек ара боюнча сүйлөшүүлөрдү тездетиш керек, улантыш керек. Бир күндө болсо да, бир айда болсо да чечиш керек да муну. Ошондуктан биз жок дегенде азыркы күндө ушул ызы чуу болгон шарттарга мүмкүнчүлүк бербейли деген аракет жасашыбыз керек. Ага бир топ өкмөткө тапшырма берилет, токтом кабыл алабыз. Ал жерде конкреттүү түрдө өкмөткө, мисалы үчүн, бир айдын ичинде чечкиндүү кадамдарды бизге алып келгиле деген сунуштайбыз. Керек болсо, кайсы бир мыйзамдарга өзгөртүү керек болот, кайсы бир эрежелерге өзгөртүү керек болот деген талаптарды коюп атабыз да. Баары бир кандай болсо да ушу чек ара жайгашкан элибизге турмушун өзгөрткөнгө аракет кылышыбыз керек да. Тазабек Икрамович, мына чек ара маселесинде кыргыз тарап эмнелерге көбүрөөк көңүл буруп, басым жасашы керек деп ойлойсуз? Чек ара маселеси, чынын айтканда, 1999-жылдан бери бул эң бир кош көйгөй болуп, бүгүнкү күнгө чейин чечилбей келип атат. Эң негизгиси, ошол жердеги биздин чек арада жайгашкан биздин жарандарыбызды, ошолорго биз өтө бир чоң бир льготаларды беришибиз керек. Ошо свет жагынан дагы, айлык жагынан дагы. Андан сырткары, эгерде ошол жерге бир ишкер бир ишкананы кура турган болсо, түбөлүккө ошол жерди салыктан бошотуп, и ошол жерде элдерди жумуш менен камсыз кылышыбыз керек. Ошол жерге болгон биз чек арада турган биздин жарандарыбызга кандай жакшы шарттар болсо, ошо баардыгын түзүп беришибиз керек. Керек болсо, ошо жаңы заманбап мектептерди, жаңы спортзалдарды салып беришибиз керек. Андан сырткары, эми бул өкмөттүн иши болгондон кийин, ошо чек ара маселесинде кайсы областтын губернатору болсо, жергиликтүү ошо бийлик ошол жер менен иштеш керек, кошуна өлкө менен да тил табышыш керек. Баардыгы эле мындай жатып алып, андай болуп атат, мындай болуп атат дегенден бир алысыраак болуп, ошол жерде ушундай бир жакшы, жанагы кошуна менен дагы бир жакшы мамилени түзүш керек да ошону. Анан эгерде дагы менин бир айта турганым, качандыр бир ошо эки мамлекеттин бири биринен кайсы бир жерди өткөзүп, кайсы жерди ала турганды ачык телевиденияга чыгарып, биз мынандай кылган атабыз, мына жерди беребиз, бирок мына жерди биз алабыз, ошондо бул анклавтан бул жакына чыгабыз деген маселени жалпы телевидениядан эле элдерге көрсөтүп. Ачык айкын ушинтип азыр чек араны тактап бекитип албасак, бул маселе бүтпөй келе берет да. Азыр эми парламент жабык кароо чечимин кабыл албадыбы? Мындай корко турган нерселер барбы? Сиз айттыңыз, ачык караш керек деп атасыз. Эл деле көпчүлүгү ошол ачык карайлы, жашыра турган эмне бар деген талапты коюп атат. А эмне үчүн өкмөт жабык карап атат да маселени? Жабык карап аткан маселеси буга чейин эми өкмөт жанагы мен айтып атканым, ачык караш керек деген, буга чейинки тактап, кайсы жерди беребиз, кайсы жерди бербейбиз дегенди баарын тактап алгандан кийин, ошол маалда анан ачыкка чыгарыш керек. Азыр бул жерде эми ошол эле кошуна мамлекет тараптардан дагы ушундай бир мындай суранычтар болуптур. А бул жерде биз Кыргызстан мамлекетине пайдалуу чечилиптир да маселечи, сураныч ошондой болуп атат да. Рыскелди Чыныбекович, мына парламент бүгүн кыргыз тажик чек арасын карап атат. Бир жагынан кыргыз тажик чек арасы, экинчи жагынан кыргыз казак чек арасы дагы жүдөтүп кыйнап атканын өзүңүз билесиз. Мына бүгүн күн тартибине дагы киргизүүнү сунуштадыңыз. Казак тарап ушу оор жүк ташуучу унааларды өткөрбөө менен кандай мүдөөнү көздөп атат, бизден эмнени талап кылып атат деп ойлойсуз? Бул кыргыз казак чек арасындагы кырдаал 6 күндөн бери уланып атат. Тилекке каршы, алардын арманын уккан аткаруу ишигине адам барбаптыр. Мен ошон үчүн күн тартибине киргиздим, анткени ал жерде кырдаал күндөн күнгө оорлоп баратат. Ар бир айдоочу мага айтышты: ошол жерден биз Орусияга жүктү алып барганда 1000 доллар ала турган болсок, анан азыр эле биз 500 долларын жок кылып койдук, биздин короткон акчабызды ким тартат деп аябай армандарын айтышты. Анан негизинен алар эми билишет экен, алар айтып атат: бул деген эми кыргыз казак өкмөттөрүнүн ортосундагы алака, биз мындан жабыр тартпашыбыз керек. Негизинен бизге Кытайдан келген товарларды кармашып атат, өткөрбөй атат. Бул орус анан казак мамлекеттерин же болбосо жанагы ЕАЭБке кирген мамлекеттердин акциясы болуп атат. Алар бир ай мурун эскертүү беришсе болмок, ушундай көзөмөл болот, мындай дыкат текшерүү болот депчи. Эч кандай эле мындай жок, чукул арада жаап койгону бул казак өкмөтүнүн кыргыз өкмөтүнө окшогон бир кандайдыр бир айтылбаган санкциясы катары кабыл алып атат. Бирок биз мындан жабыр тартпашыбыз керек, бизге маселени чечип беришибиз керек деп суранышты. Чечүүнүн жолдору барбы эми? Эми чечүүнүн жолдору, мен таң калып атканым ушул да, ушул Казакстандагы Кыргызстандын элчиси эмне иш кылып атат? Биздин тышкы иштер министри, өзгөчө кырдаалдар министрлиги, вице премьер министр барып, тигилердин вице премьери менен сүйлөшүп, кырдаалды жөнгө салыш керек болчу да. Мен ойлоп атам, бул да, бунун артында бир чоң кандайдыр бир саясат бар. Кыргыз Республикасынын өкмөтүндөгү өзгөчө бажы кызматында болгон биздин кошуна мамлекеттердин кысымы катары кабыл алам да. Мына ушуну чечиш керек тез арада, анткени алардын өзгөчө бир талаптары бар болуш керек. Бул бүгүн ачыкка чыкпаса да, бир жакын арада бул ачыкка чыгат. Мына жаз келбедиби, анан кийин казак тарап бизден суу алат дегендей, биздикилер сууну сатабыз деп дагы көтөрүп атышат. Бул жерде мындай соодалашуу жокпу? Жок, бул андай соодалашуу эмес, бул башынан эле бар болчу. Бул мурдагы жылкы жанагы казак кыргыз чек арасындагы кырдаалдын уландысы, ошондогу казактардын кыргыз өкмөтү койгон талаптар аткарылбай, анан кийин экинчиден кыргыздын бажы кызматтары дагы негизсиз түрдө алар менен акылдашпай, макулдашпай туруп эле бажы төлөмдөрүнө тарифти көбөйтүп жиберди. Экинчиден, бул жанагы атаандаштык, базарлардагы атаандаштардын келип чыккан нерсе деп ойлоп атам да мен. Сиздин кесиптештериңиз айтып атат, делимитация жана демаркация маселеси чечилмейин бул келаткан ызы чуулар токтобойт деп атат да. Бирок ушул делимитация жана демаркацияга эмне тоскоолдуктар болуп атат? Бул мындай да, менин жеке оюм боюнча, чечилбегенин себеби бул жерде алсыздыктын бир кандайдыр деңгээлде бир белгиси. Себеби мен бир эле мисалды айтайын: 10 жыл мурда мына Исфара району бар Тажикстандын, ошонун четинен и Тажикстандын Ворух деген анклавы бар, ошонун ортолугу 18 километр болчу, бул кыргыз жери болчу. Бүгүнкү күндө 2 километр калды. Эгерде ошол 2 километрди дагы биз алдыртсак, ал ушул темп менен барсак, биз аны алдыртабыз. Алдыртсак, келечекте биздин Лейлек району, 200 миңге жакын жашаган элибиз анклавка айланып калат. Анда Тажикстандын чек арачылары уже Кыргызстандын элин өткөрбөй коюшу мүмкүн. Ошондуктан бул жерде азыр моундай эрктүү чечимге барыш керек. Делимитация, демаркация дейбизби, аны кечиктирбей мындай чечиш керек да. Аны эми президенттин ортосунда, премьер министрлердин ортосунда сүйлөшүп алабы, бирок бул жерде моундай бир өтө катуу киришип, могу бир чекит койбосо болбойт да, точка койбосочу. Ошол бул жерде только бул адамдык эле фактор турат, менин жеке оюм боюнча. Бул эки мамлекет ошол келише албай атсачы чек ара боюнча, анан андан ары кандай кадам болот башка? Болбосо, жок, болбосо ушул күндө. Жок дегенде ошо 2 километрди сактап калуу максатында чек арачыларды көбөйтүш керекпиз, акчаны бөлүш керекпиз. Ошол жерде, чек арада жашаган биздин элдерибизге социалдык жактан бүт мүмкүнчүлүктөрдү биз жасап бериш керекпиз да. Себеби ал жерде биздин элибиз аз болгону 1000, 1500 эле адам бар, а Ворух анклавында 60 000 тажик жашайт. Мына элестеткиле, кандай басым. Анан ал жерде жашоо шарты начар биздин элдин, алар кетип атат. Ошондуктан жок дегенде калтыруу максатында ошондой шарттарды түзүш керек, чек арачыларды көбөйтүш керек, акчаны бөлүш керек и 2 километрди азыркы күндө жок дегенде сактап калыш керекпиз да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин эсиңиздерге сала кетсек, бүгүн кыргыз тажик чек ара маселесинен тышкары кыргыз казак чек арасындагы түзүлгөн кырдаал дагы парламенттин кароосуна коюлду. Сиздер «Күн тартиби» программасын көрдүңүздөр. Саламатта калыңыздар.